Эмне мен отуруп алып эле терип атам, айланайын. Жашы 80ге таяп калган Камшыбек Молдорановдун жана байбичеси Алтынбүбү Балыкбаеванын тээ ала жаздан кеч күзгө чейин эрмектегендери 10 сотук жерди ээлеген өзүмдүк бакчасы. Анда картошка, помидор, бадрангдан тарта жүгөргө чейин бар. Ал эми быйыл бир аз аянтка төө бурчак экишип, кол кабыш кылгандар болбосо түшүмүн жакында жыйнап бүтө алышуутан эмес. Бир-бирден алып ортосун 5 сантиметр, 6 сантиметр кылып эле жерге эле отургуздук дегени. Отургузгандан эле бат эле өлүп чыкты. Анан сууну жакшы көрөт экен. Сөзүңүз караганда сизге жагып калган окшойт. Эмнеге жылы айдайсыз? Мага аябай жакты. Эмнеге жылы даже көбөйтөйүн деп атам. Мына бул жерде менде участок бар. Ушул жерге эле көбөйтөйүн деп атам. Укмуштай түшүндү экен. Ар биринин ичинде жок эле дегенде 6, 7, 8 болот экен. Болбоду дегенде 5 болот экен. Чындыгында карбанол сөз түргөндөрүн сатып пайда табам деп айтты эле. Тек гана ар кандай витаминдерге бай төө бурчакты тамак ашка колдонуп, бала бакырасынын, небере чөбөлөрдүн ден соолуктарын бекөмдөө кызыкчылыгын көздөйт. Бул фасолдун витамини күчтүү да. Бул балдарга берсе, балдарга каша бергенче фасоль берип койсо жакшы да. Анан биртке фасоль алып келип айдап көрсөк эле аябай чыгып түшүмү жакшы болду. Анан берип атам бала бакырага. Эми мунун железасы көп экен да. Витаминдүү болот экен. Берки күрүчтү жегенче бул томолок болуп жакшы жейт экен балдар. Ошондой эле сөз болуп жаткан үй бүлө тажрыйба ретинде жылуулукту өзгөчө сүйгөн жашылча жемиштерди да айдоону болжошууда. Айтымдарында жер эч качан эр эмгегин жебейт. Эске салсак Теңиртоо жергесинде таласка мүнөздүү фасоль же төө бурчак мындан 7-8 жыл мурун тажрыйба ретинде айдалган. Бирок андан түшүм алынбай эмгектин баары тек кеткен. Ал эми жанатан өзгөчөлүк болгондой нарын шаарындагы Камшыбек Молдоровдун үй бүлөсү фасоль нарындын шартына дагы өсөрүн тастап отурат. Мынакей азыр бир колдо турган фасоль жаңы эле терилип жыйналып алынды. Өзүңүздөр көрүп тургандай тандуулугу жагынан таластыктан эч кем калышпайт. Ал эми Кочкор районунда ысымы жакшы таанымал Болот Асанбековдун короосу канаттуулардын ар кандай түрлөрүнө толгон. Айрыкча көпчүлүктү көбүн эсе жылуу аймактарды байырлаган төө куштар таңдандырат. Анча да бул каарманыбыз убактысынын көбүн тоо чөптөрүн чогултуп, алардан дары дармек жасоого бөлөт. Бул ушул ар карутун уругу. Бул буюса уругу бышты, мына чогултуп алдык, кургатып алдык, эмди жылкыга тиккенге даярдайбыз мына. Бул болсо ушул жердеги эле карагат. Карагат мынакей муну атайын кургаткыч бар. Светке кошуп кургата турган. Анан ошо кургаткычка кургатып алабыз. Бул болсо могу тоонун арчасы түтөткөнгө жакшы. Анча мынча мындай састымого жакшы. Бул болсо көкөмүрөн деген чөп. Мына азыр жаңы бышып атат. Боорек чөп болсо ушулардын аралашмасы. Мында көкөмүрөн да бар, ар кароту да бар, жалбырак да бар. 13-чү жылдан бери ушул такайым этип калдым чөпкө, кызыгып калдым. Мындан башка ышкын өстүрөм үйдөн. Ар каротун өстүрөм, согон өстүрөм. Уштапта Болот Асанбеков айылдаштарын тоо карагаты менен камсыздоодо. Айтымында анын дарылык касиети абдан күчтүү жана кан диабетинен арылууда миңдин бири. Ал деле жогорудагы Камчыбек аксакал сыяктуу кирешет чүрүнү көздөбөйт. Тек гана ийсиз деги эле тынч албай, ар кандай жашылча жемиштерди, ден соолукка жагымдуу чөптөрдү өстүрүүнү хоббисине айландырган. Кышкысын чычыркалактын ашын чогултуп, кайнамасын коңшулаш Казакстанга экспорттойт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын, Кочкор райондору.